Туугандар, караңыздар, биз, адашпасам, бир ай мурда ушул домду келип тартып кеткен элек. Бешинчи этажга жеткен болчу, уже почти аягына жетип коюптур, эки эле этаж калыптыр. Уже экинчи этаждын дагы, мисалы, эки этаждын дагы мына жактары бүтүптүр, уже дальше аз эле калыптыр да. Мисалы, сиздер сатып ала турган болсоңуздар, ушул жылдын аягына жетпей ремонтко берилет деп жатат да компаниячы. Сатылып жаткан батирдин бир квадрат метри Ошто жок цена 520 доллардан дейлип жатат, уступкасы болот. Газоблокко, мисалы, мына газоблокко мык каксаңыз деле болот, шуруп катырсаңыз деле болот, кармайт. Арзан газоблок эмес, газоблогу оригиналы кылынып жатат, туугандар. Будан сырткары мына жерде блок бар, мына жерде бул өтө көп дом салынып атат да. Бул жакта өзүнүн больницасы, өзүнүн магазини, өзүнүн, кыскасы, бар жок ушунун ичинде болот да. Сыртка чыгып, алыска барып отурбайсыздар. Мектеби дагы бар жогу ушул жакта болот. Частный мектеп болушу мүмкүн, бирок бар жок ушунун ичинде болот да. Туугандар, сатылып жаткан батир 100 квадрат метр, сегизинчи кабатта, өтө сонун планировка менен, баасы 520 доллардан берилип жатат. Номерлерди жазып алабыз: 0559 менен 20 11 20. Дагы бир номерибиз 0550 719 717. Ушул номерлерге байланышка чыксаңыздар, сатылып жаткан батир боюнча толук маалымат беребиз. Сатып алган адамга сразу эле переоформление кылып берилет батир. Көрдүңүздөр, а бир айда ушул жака жеткенден кийин, дагы бир айдан кийин уже полный бүтсө, сыртын баштайт да, иншалла. Туугандар, дом өзү пока бүтө элек экен. Сатылып аткан квартира сегизинчи кабатта, биз азыркы учурда биринчи кабаттагы планировкаларын көрсөтүп атабыз. Мисалы, бул жер мына прихожий, киргенде биздин сол тарапта санузелдер болот экен, биротоло көрсөтүп кетейин. Бул жак ажатканасы болот экен, бул жер ванный комната, иштери кенен. Так, бул жагы болсо кухня, кухня кенен, күн батыш тарапка карайт экен. То есть сиздердин будущий дагы батириңиздер кудун ушундай болот экен, 100 квадрат метр. Мына караңыздар, бул жак зал. Залда эки айнек бар да, көрүп атасыздарбы, эки тарапта чоң чоң айнектер, машалла. Южныйдын бир плюсу абасы вообще таптаза да. Так, бул мына үчүнчү комнатасы экен. Туугандар, планировка өтө сонун, караңыздар. Бул жерде өзүнүн гардеробный бар экен. Бул жакта сиздер, мисалы, эшик койсоңуздар эле уже болду, ичин бөлүп бөлүп туруп, полкага бөлүп коюп дегенсиздер дагы жашай берет экенсиздер. Мынаны караңыздар, шыбак болгон, то есть бул штукатурка, туугандар, баягындай кум шыбак эмес, штукатурка. То есть бунун үстүнөн эле шпаклевканы берип туруп, обойлорду баштасаңыздар болот экен. Туугандар, азыркы учурда бул дом өтө тез курулуп жатат. Эмнеге дегенде, ушул этажда караңыздар, газоблок бүткөн, газоблок бүткөн, аркасынан уже мындай шыбак жумуштары дагы болуп атат экен да. Ошентип эле кетти, тез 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 бүтүрүп атышат экен да. Туугандар, ушул батир сатып алып жатат.